Атадан кем уул, атага тең уул, атадан артык уул деген сөз бекеринен айтылбагандар. Чуак Сатаевдин уулу Кубанч Сатаев атасынын жолун улап өнөр жолунда жүргөнүнө быйыл туура 11 жыл болуптур. Бул датаны белгилеп, ырчы улуттук филармонияда өзүнүн отчёттук концертин берди. Баягы жалаң эле тойлордурда акча таап жүрө бербей, кичине баягы элге да бир отчет берип коеюн деп концерт берип атам. 30 жашка толгондо обондо 30 жаш деп концерт бергем. Мынакей 6 жылдан кийин Кыргызстаным алга деп берип атам. Эми көрүп атпайсыздар, бизде баягы патриоттук сезимдер абдан ойгоно баштады да кийинки жылдары. Былтыр да мына маданият жана тарых жылы болуп, ушу тарыхка көп кайрылып атат да, ошон үчүн ушу элдин духун рухун көтөрүш үчүн ушундай патриоттук ырларды көп чыгарып атам. Кыргызстаным алгала аталышындагы концерттин көшөгөсүн кыргыз чүрөгү би ансамблинин кыздары кыргыз бийи менен ачып беришти. Андан соң обончу аткаруучу Кубанч Сатаев кыргыз жери аттуу ыры менен сахнага чыкты. Кеченин күнөөкөрү концерттин ачылыш бөлүмүндө Кыргыз жери, Түштүк кызы, Эсимде сыяктуу чыгармаларды аткарып, элдин эсине бир нече жыл мурун жазылган кайрыктарды салып өттү. Алып баруучулук милдетти аркалаган жаш акын Жылдызбек Турсунбаев ырчынын жасаган эмгектерине токтолуп, ырчы Чубак Сатаев атындагы коомдук фонд уюштуруп, атанын ырларын аткарып жүргөн ырчыларга сыйлыктарды берип келе жатканын кошумчалады. Ар жылы түркүн байрамдарды уюштуруп, мына бүгүн дагы толкундап токтолуп калгандыгын, үч баланын атасы экендигин далилдеп, эли журту үчүн күйүп, ынтымак тилеп, кыргыз элим алгала деген жакшы бир концерт уюштуруп, сиздерден дагы да болсо бата сурап отурам. Ушул концертибизге кош келиңиздер. Концерт ачылыш ак бата, аккордеон, лирикалуу ырлар жана дуэт ырлар деп 5 бөлүккө бөлүнүп, ырчы келген көрөрмандарына жандуу үн менен жакшы маанай тартуулап жатты. Ал Атакем оорубасын чыгармасын аткарып жатып көзүнө жаш алды. Учурдан пайдаланып, кыргыз эл артисти Саламат Садыкова Кубанч Сатаевди татыктуу ата жана күйөө бала экенин белгиледи. Кубанымды Кудай мага ушундай күйөө баладан айтты деп ичимен дайыма элжирейин. Анткени өмүрдө бир маңдайга бир жазылган бир Кудай тааладан бир сый болот экен. Ал сыйды кээде акча менен да ала албайсың. Болот го, баарын төгүптүм эле жайнатып, эртеси эмне болорун билбейт кээде. Ага караганда биздин балдарыбыз өздөрү табышты биринчиден, өздөрү табышып, мен адегенде Кубанычты тааныбайт элем. Анан чочуп кеткенмин, кандай болот эми бул чыгармачыл адам үй бүлө багабы же жокпу депчи. Кызыма кадимкидей башында чынын айтсам каршы чыккам да, ой кандай болот эми кимиңерди багасыңар деп. Эми бул табигый көрүнүш да. Анан кийин карасам эле мына убакыт көрсөтүп койду. Кубандын эмнеси көз тийбесин, биринчиден үй бүлөгө карамдуу, балдарына күйүмдүү ата, сахнадан сырткары өзүнүн жакшынакай мына үч уулу бар, камкор. Мага болсо энесиндей, Кубан эч мындай мен күйөө ала элем деп мындай колдонуучу менен мамиле кылбайт мага. Чын жүрөгүнөн мен кандай жүрөгүмдө кандай тоссом апа деп келип ажырашып экөөбүз чай ичебиз. Ошондой эле ырчыны жубайы Кундуз Авашева, ырчылар Кенже Дүйшеева, Кубанч Ажыбаев, кеңеш тобу маркум Кудул Жаныбек Алыкуловдун уулу Алмаз Алыкулов да куттуктап кетишти. Биз үй бүлөлүк катышса көп жылдардан бери катташып жүрөбүз. Анан биз бирибиздин жакшылыгыбызга дайыма мындай жылуу мамиледе жүргөн адамдарбыз да. Анан эми бүгүн албетте бул концертке келбей коюш туура эмес болот эле. Биз эми үй бүлөбүз менен келип
ушул жакшы күндү тең бөлүшүп жатабыз да. Биз да бүгүн Кубанычтын чыгармачылык кечесине келип катышып отурабыз. Кубанычка ийгилик каалайбыз. Бактылуу болсун үй бүлөсү менен. Чыгармачылыкта жолу эч качан кыскарбасын, узун болуп кете берсин. Биз сени жакшы көрөбүз. Экөөбүз бир көчөдө жашайбыз болот керек да. Тууганбыз, жакын тууганбыз, уруубуз да бир Аллахчынын уруунданбыз. Чыгармачылык жолунда эч убакта чарчабастан, чалынбастан дайыма эл журтуна акем чубактай болуп кызматын кылып жүрө берсин. Кыскасы, биздин аталарыбыз дос болгон. Алар биз бул өмүргө келелектен мурун ушул бир тилек кылышкан экен. Ушул биз тун уулду болсок экөөнү дос кылалы деген экен. Ошол ал адамдар бул дүйнөдөн өтүп кетсе дагы мына биз табышып мына Кудай буюрса ушундай концерттер берип тыгыз дос болуп жүрөбүз. Концертте Кубанч Сатаевдин бир тууган иниси Таалай Сатаев, кыз Дарай Арманай аттуу ырын аткарып көрүүчүлөрдүн колдоосун арзады. Ырдап жүрөбүз Талас жергесинде, бираз ырдап буюрсам аракет кылабыз. Жай жайдан болуп атат да, баардык нерсе акырындык менен окот. Ушул атайын Талас жергесинен келдик Бишкек шаарына, ушул байкемдин концертине бираз болсо да жардам берип коюн деп анан 1-2 номер ырдадык. Буюрса жакшы, чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Эл алакандары ачышканча кол чаап аянышкан жок. Себеби алардын фонограммасыз обонду урларды. Концертти сагынганын мына ушундан байкасак болот. Анында бул кечеде жаңы чыгармалар жаңырды. Жаңы демекчи Кубанч Сатаев атасынын буга чейин 33 обонду уру бар экенин айтып келсе, жакында эле 3 ырын таап алгандыгын билдирди. Көздөн жаш да чыгып кетти чындыгында баягы. Себеп дегенде ошол кезде видеокамералар жаңы чыгып, элдин көбү ошо ошол замандагы ырчылар көбү баягы кадрга түшпөй калган да, ачыгын айтканда. Түшсө дагы аз да, 1-2 эле кадр. Азыркы замандагыдай болуп сотка менен тарткан убакыт болгондо мен ойлойм көп баягы жаңылык болмок экен да. Менде баягы жоопкерчилик көп да. Үй бүлө, анан балдарым, үйдүн ичиндегиле жумуштар өзүнчө бир короо дегендей. Бирок мындай концерттерде, булардын иш-чараларында мен дагы алыс жүрө албайм, ачык айтканда. Анткени башка бирөөлөрдү жалдап акча төлөп деле иштетсек болот. Антип деле ойлоп, ошентип бирөөлөрдү жалдаган күндөр деле болду. Бирок башка бирөө келгенде алар мисалы өзүңдүн жакын адамыңдай иштеп бербейт да. Ошон үчүн мен убактым болгондо колуман келишинче апама, жолдошума, анан да башка чыгармачыл биздин чөйрөдө кимдер бар болсо жардам бергенге чын жүрөк менен аракет кылам. Концерттеги эң мыкты номерлердин бири Кубанч Сатаев менен Саламат Садыкованын аткаруусундагы Кыргызстаным алгала чыгармасы болду. Кеченин көшөгөсүн жапкан патриоттук ыр аткарылып бүткөнчө элдин баары кол чаап турушту.